Ah, mi volte le carte. Domani. Mi chiamo Messi. Құтманды күніңіз құтты болсын, Нұрматты Next TV телеканалының көрермендері. Біз түзе эфирдеміз. Next TV қайырдан түзе эфирде. Біз азыр жоғарғы кеңестің ғимаратының ішіндеміз. Жиындар залындамыз. Бішкек уақыт сойынса 9-дан 42 минут өтті. 5 минут мұрын жоғарғы кеңестің шұғыл жиыны басталды. Салтқа айланып қалғандай Қырғыз республикасының гимні ойналып, Қырғыз республикасының гимні менен басталды. Жиналыш азыр эми ошол күн тартибин кандай өткөрүү боюнча процедуралык маселелер боюнча депутаттар өз ой пикирлерин айтып атышат. Буга чейин Исомир Кулов танапис жарыялаңыз деген сунушун киргизди. Азыр биз менен кошо сиздер дагы түз эфирде көп болуңуздар. Ошол үчүн айтып атпайм, биз сиздин маселеңерге калбасын депчи. Же сиз саботаж кылдыңызбы? Чыкырбайбы? Чакырган шул жерде турбайбы? Кырып дайыма болуп келген салтты улантып, буга чейинки кезексиз сессиялар кандай болгонун негизге алып, ошонун негизинде, регламент негизинде тапшырманы берип, ошон үчүн баарыңыздарга эскертүү берилди. Сүймөк Сапарбекович, келсеңиз. Президенттікке. Чынбай Акунч, Конституцияда ана мыйзамда так жазылган. Кезексиз сессияны президенттин, өкмөттүн, 40-тан кем эмес депутаттардын сунушу менен төрагага ошол арыз түшкөндөн кийин кайрылуу. Төрага сессияны чакырат депчи. Ошону чакырыш үчүн сиздин буйругуңуз керек эле. Вот. Мына мен төрага катары президенттин кайрылуусунун негизинде Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кезексиз сессиясын чакырам дегенчи. Мына ошол чакыруу болгондон кийин биз бул жерге чогулушубуз керек эле. Кошуп берип койсоңуздар, все, бүтүп алсын сөз. Кошту. Элементардык процессуалдык маселелерди биз так алып барышыбыз керек да. Болбосо ушундай казустар болуп калат. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, дагы маалымат берип коеюн. Биз бул боюнча аппараттын менен чогуу кеңешмесин өткөрдүк. Буга чейин кезек сессиялар кандай болсо ошондой негизде даярдалды бул кезек сессия. Натыйжада мынакей сиздер ушул залга чогулуп отурасыздар баарыңыздар. Анткени себеби ар бириңиздерге маалымат жеткирилди. Негиз президенттин каты, президенттин катын баарыңыздарга тааныштырдык. Ошонун негизинде ар бир депутат жана депутаттын консультанты кол коюп кезексиз сессияга мынакей залга чогулдуңуздар маалымат иретинде. Үчүнчү микрофон. Рахмат. Чынбай Акунч, азыр мынакей Мактай Юсупович туура айтып кетти, процедура бузулган. Эми мен башка жөнүндө айтайын дегем да, бүгүн 25-и, 5 күн калды. Биздин кийинки сессиянын ачылышына же эрте эмес, же болбосо 1-сентябрда эмес, өтө туура эмес чакыруу кылдык деп атабыз да. Мына азыр биз комитетти кезексиз сессияны ачкандан кийин 29-унда карашыбыз керек. Билесиздер. Биринчи экинчи күндөрү комитеттин отурумдары күнү, үчүнчү төртүнчү күнү ошондо 30-31-инде биз кайра сессияга чогулушубуз керек. Ал уже 1-сентябрь болуп калат экен. Анан кийин биз аны комитеттен тышкары 6 фракцияда карашыбыз керек. Ошондуктан чыдай койчу, мен ойлойм ушул 25-ине чакыргандын өзү ката да.
бир 5 күн калганда же болбосо бир 10 сентябрда кетирбейт билиңер премьердичи. Августтун башында анан кийин азыр эми элге күлкү болуп туруп 5 күн калганда азыр нечередной сессия деп. Ошондуктан азыр эгер чакыра турган болсок мына эртең 29-уна экинчи күнү анда комитетке чогулуш керек. Жемне азыр комитетте да нечередной чогултабызбы? Ал боюнча комитеттин төрагасынын каты жок. Же сиздин катыңыз жок. Мына турабыз элге күлкү бол. 5 күндө эмне өзгөрүлүп кетет эле? Убактылуу өкмөт башчысын президент бекитти. Шайлай турганыбыз техникалык өкмөт. Астыда шайлоо башталып атат 1 сентябрда. Ошондуктан мен ойлойм, чын ойлогон, ошону карап туруп баардыгын эле шаштырып бербейм да. Мыйзамда, регламентте кандай жазылса, ошону менен кетейик. Рахмат. Рахмат, биринчи микрофон. Рахмат, саламатсыздар, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Урматтуу төрага, тактоо ретинде да бул жыйынды президент өзү чакырып атат да. Президенттин каты менен. Президенттин катынын негизинде чакырып атам мен. Рахмат, анда биздин баш мыйзамда, конституцияда 60-чы беренесинде президенттин укуктары турат да. Ошондо 64-чү беренесинин 2-чи пунктуна жазылып атат. Президент зарыл учурларда жогорку кеңештин кезексиз жыйналыштарын чакырууга жана каралууга жаткан маселелерди аныктоого укуктуу деп. Тактоо ретинде ушунун негизинде жыйын өткөрүүгө мүмкүнчүлүк барбы, жокпу? Бул баш мыйзамда конституциянын 64-чү беренесинде жазылып атат. Эгерде суроо мага болсо айтып коеюн. Биз конституциянын негизинде мен жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын конституциясынын 77-чү беренесинин 3-чү бөлүгүнүн жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 20-чү беренесинин 1-чү бөлүгүнүн 6-чы пунктуна 34-чү беренесинин 6-чы бөлүгүнө ылайык 6-чы чакырылыштагы Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин кезексиз сессиясын чакырып атам. Бул жерде 64-чү да пунктту юристтер карап койсунчу, так көрсөтүлүп атат президенттин укугу. Эгерде президент бизди чакырса, анда бул 64-чү беренен 2-чү пункт менен туура бул жыйын өткөрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Президенттин чакыруусу менен 64-чү берене конституцияда так көрсөтүлүп атат. Эгерде президент чакырса. Ошол тактоо ретинде мен чыгып койдум элем. Мен окуп берип коеюн. Рахмат. 34-чү бененин жогорку кеңештин сессиялары жөнүндөгү маселени. 34-чү бененин 6-чы пунктунда турат. Жогорку кеңештин кезексиз сессиясы келип түшкөн сунуш жогорку кеңеште катталган күндөн тартып 3 күндөн кечиктирбестен төрага тарабынан чакырылат деп турат. Мага 22-синде келип түштү президент тарабынан кат. Мен мынакей 25-ине 3 күндөн кечиктирбей бүгүнкү күнгө чакырып атам. 6-чы микрофон.